Биз ушул жерге маданияттын мыкты кызматкери, айтулуу улуттук филармониянын ырчы жигити, эл ырчысы, Эстебес тобунун мыкты ырчысы, атанын уулу Таалай Иманкулов агабызды чакырып коелу. Келиңиз, кол чаап коелу ак талаанын кулуну. Рахмат, урматтуу туугандар, куда кудагыйлар, тоюңуздар кут болсун. Эки жаш бактылуу, таалайлуу болсун. Эки жашка арнап Ырысбай Абдыкадыровдун «Түгөйүм» деген аткарып берейин, алып коюңуздар. Окшоштурсам сага күйдөмүн, асыктанат көпкө жүрөгүм. Шаңқаладаған шайыр күлкіңді, ырахатты өмүр сүрөмүн. Шаңқаладаған шайыр күлкіңді, ырахатты өмүр сүрөмүн. Жылмайыңкы жылы карасаң, көңүл эргип жибип баратам. Жүрөгүмдө кайнап бул бүркүт, бир сүйүүдөн бүткөн арашан. Жүрөгүмдө кайнап бул бүркүт, бир сүйүүдөн бүткөн арашан. Жүрөк бетин чексиз сыялап, неге болдуң мынча кыянат? Билбей жүрөм сырдын түйүнүн, же чыкпайбы жаным тыянак. Билбей жүрөм сырдын түйүнүн, же чыкпайбы жаным тыянак. Таалай Иманкулов, баракелде, таке, бар болуңуз. Рахмат, чоң рахмат. Эмесе жуп кылып Ырысбай Абдыкадыровдун «Алтынчы күнү кечинде» деген аткарып берейин, кабыл алып коюңуздар. Ал мезгил менин эсимде, али да турат сезимде. Ар дайым күтүп барчумун, эй, алтынчы күнү кечинде. Сырдашпай келип чечимге, чыгарбай сырдың эч кимге диплом алдым, сөз бердиң, эй, алтынчы күнү кечинде. Эртелеп барсам бешимде, экзамен бүткөн кезимде, ашыкпа дедиң, той болду, эй, алтынчы күнү кечинде. Ашыкпа дедиң, той болду, эй, алтынчы күнү кечинде. Рахмат, чоң рахмат. Назира кызыбыздын бир тууган агасы, байкеси, элибиздин сүймөнчүлүгү, Ала Тоо чүсү Таалай Иманкулов. Бар болуңуз, өнөрүңүзгө баракелде.